чыныгы эркек баары иштин көптүгүндөн маза кылат да. Границада иш кылып жүрдүк, андан сырткары биякта бизнестерди кылдык. Колуңа тийбей калат. Бутуң үчүн койгонго жер таппай каласың. Жүк келет, башка келет, тынбай каласың. Ошол учурлар мазада. Кийин эстесең дагы маза кылып рахат алып эстейсиң. Себеби неге? Стресске убакыт жок. Анан ойлогонго карыз жок, убакыт жок. Муну ойлогонго убакыт жок. Иш мененсиң ар дайым. Эркек кишиге өзү иш жагат. Иш иштеген эркек өтө жакшы негизи. Ошон үчүн айтарым, иштин жок барлыгы эмес, иштин жоктугу проблема да. Иш жок учурда зулумдук көбөйөт, уурулук көбөйөт, жамандык көбөйөт, душмандык көбөйөт, зына көбөйөт, арам иштер көбөйөт. Ошон үчүн жумуш менен болуш керек эркек киши ар дайым. Жумуш менен алек болойлу эркектер, бир нерсе менен алек болойлу. Жок дегенде вообще иш таппай калдыңбы? Өзүңүзгө жакыныраак мечит бар. Барып уборкасын кылың, мечиттин присостуң, дааратканасын жууң, ошол нерсе кайф берет сизге кадимкидей. Бул нерсеге аракет кылың. Эй эркек, сыгылба, сен ден соолугуң керек. Эртең чалажан болуп калсаң, ооруп калсаң, биз көрүп атабыз ушундайларды. Эч кимге керегиң жок ата энеңден башка. Ата энеңе дагы өтө катуу жүк болуп каласың. Саардан кечке бир адам сага убара болуп калат да. Ошон үчүн эч качан өзүңдү жебе. Сыгылыш менен, ачыкча ойлонуш менен бир проблеманы чечип болбойт, чече албайсың дагы. Эгер чечип болгондо мен саардан кечке просто так ойлонуп отурат элем да. Жок, чечип болбойт. Ошон үчүн сыгылба, өзүңдү жебе. Хорошо, жакшы жашабасаң дагы, жакшы жебесең дагы, жакшы үйдө жашап, жакшы ойлогон машинаңды мине албасаң дагы ден соолугуңду сакта жок дегенде. Неге бир минусту кылгандан кийин экинчи минуска киришиң керек? Неге бир күнөң сен экинчи күнүнөн эшигин ачыш керек мекендешим? Өзүңдү токтотушуң керек. Сигарет чеккендерге таң калам, пиво дагы иче берет да. Уже болду дейт да, токтотуп калбайт өзүн. Таттуу жедиң болду, торт дагы жей бер деген түшүнүк бар кээ бир адамдарда. Жок, бир күнөң экинчи күнөөгө эшик ачпасын. Бир жалганың экинчи жалганын эшигин ачпасын. Өзүңдү токтотконду бил. Жок дегенде ден соолугуңду сактап кал. Эмне үчүн? Эртеге сен жакшы күндөрүң келгенде ден соолугуң жок болгондугуна байланыштуу, жакшы күндөрүңдү дагы жашай албай каласың да. Жакшы күндөргө жетиш үчүн бүгүн жаман күндөрдө жок дегенде ден соолугуңду сактап кал эркек. Сен живой бойдон керексиң. Өлүп калган арсандан көрө ден соолугу чың чычкан жакшыраак. Нурислам атынын тарыхы, пайдасы, келип чыгышы. Нурислам араб тилиндеги ат эки мааниден турат: нур жана ислам. Нур жарыктык, жарык маанай, жарык дегенди билдирсе, ислам тынчтык, Аллахтын кулу дегенди билдирет. Нурислам өзгөчө биз түрк элдеринде өзгөчө көп тараган, казак, кыргыз, татар, өзбек, бир туугандарыбызда өтө көп тараган исымдардын бири Нурислам болуп эсептелет. Мындай адамдар токтоо, сабырдуу, өзгөчө пайдалуу, кенен ойлонгон, өзүнчө бир стратегиясы бар адамдар болуп эсептелет да. Нурислам аттуулар көбүнчө здоровый келишет, сөйлөтүү келишет. Анан өтө күчтүү, ошо күчүнө жараша жооштук дагы берилген болуп эсептелет да. Жоош келет Нурислам аттуулар көбүнчө. Сабырдуу, көп нерсеге сабыр кылып коюшат. Себеби аты затына туш келсин деп ошол максатта коюлган да. Нурисламдар исламдын коргоочусу, исламдын колдоочусу болгула, аракет кылгыла. Ысымдын мааниси ушундай болот деген нерсе жок, бирок ошондой болушка аракет кылгыла. Максатыңарга жеткиле. 3 нерсени сизге каалайм. Биринчиден, барбаган мамлекетиңиз калбасын. Саякаттаңыз, көп саякат кылыңыз. Канчалык өлкөнү, канчалык шаарларды барып көргөнүңүз сайын билим бул. Ар бир жерде жаңы бизнес, жаңы идея, жаңы фикир, жаңы даанышмандыкты билип келесиз. Сиз бесплатный жаралып калганыңызды сезбейсиз ал жерде. Сиз керек экениңизди, эмне үчүн көп нерсе кылышыңыз керек экендигини, максатыңыз дагы бир жаңылайсыз да. Стресс депрессия оорулардан арыласыз. Ошон үчүн саякаттаңыз. Биринчи сизге кааларым, барбаган өлкөңүз, мамлекетиңиз калбасын. Экинчиси, жетпеген кыялыңыз калбасын. Мечтать этиң, көп жакшы нерселерди мечтать этиң. 10 мектеп салам, 10 садик салам, мектеп үчүн мынандай иштерди кылам, компьютер алып берем. Жакшы нерселерди кыялданыңыз. Чогултуп тойго чачам, чогултуп арамга чачам дебеңиз. Чындап арамга кетип калат. Жакшы нерселерди кыялданыңыз, мечтать этиңиз. Биринчиси, барбаган өлкөңүз калбасын, жетпеген кыялыңыз калбасын, үчүнчүсү, жетпеген акчаңыз калбасын. Сиз ойлогон суммага сөзсүз жетип болот. Сиз болгон өзүңүзгө ишенбейсиз. Ал чоң сумма мен жетишим, иштешим мүмкүн эмес дейсиз да. Ал сиз өзүңүздүн мээңизге, акылыңызга, математикаңызга салсаңыз, конечно, эч бир нерсеге жетип болбойт. Бай адамдар, сиз көрүп жаткан бай адамдар да ошондой ойлошкон. Бирок ишенич болгон да аларда. Биринчи ошол нерсеге сизди даярдайт. Сыноо менен, кайгы менен, капалык менен, жалгыздык менен, ар кандай оорук сыркоо менен сизди сынап, ошол нерсеге тарбиялап, тазалап, ошол нерсени кийин сизге берет жараткан. Ошон үчүн канчалык чоң сумманы ойлосоңуз,
ошончолук жараша жүгү дагы биринчи келет сизге. Ал үчүн бардыгына даяр болуңуз. Адамда 3 негизги нерсе бар: ме, дене и жүрөк. Билесизби, ме өтө күчтүү нерселерге кудурети жетет да. Сенемсиз, көп китеп окуйсузбу, көп маалыматты кармап каласызбы. Мисалы үчүн бир нерсени эстеп алыш бар и эстеп калыш бар да. Эстеп калыш түбө элек эстеп каласыз бирдекени. Мисалы үчүн бир сүйгөн адамыңызды же бир жакшы окуган китебиңизди, например. Эстеп калыш керек учурда, мисалы экзамен келгенде, модул келгенде студенттер бирдекени эстей калат го, ошол сыяктуу эстеп калыш. Бирдеке себеп болот, картинка, сүрөт, түш же машина, бир свет какой-то, ошол нерсе себеп болуп, эсиңизге бир неге келип кетиши эске кириш. Ал эми жүрөк деген нерсе бар. Жүрөк бул сезимий нерсе. Ар нерсени ичине жута бербе деген темам бар. Эмне үчүн? Сен жүрөк сыгыла берет, сахар болосуң, давление болосуң, ооруганың калат, кесел болгоның калат и сага эч бир пайда калбайт да. Ошон үчүн жүрөктөн мээге дагы и денеге дагы тебет. Көп ооруларың ошо жүрөктөн башталат. Мээ көп ойлонуп жүрөккө тыгып берет. Жүрөк денени оорутат. Денени дагы жүрөктү мени бардыгын сакташ үчүн могу жериңе фильтр кой. Эч бир нерсени ичине жутпа. Сүйүү, күйүү, өлүм, акча, бизнес, башка маселелер бүт бардыгын ичиңе тыгып алба, жүрөгүңө тыгып алба. Жаныңа кирип алса, жаның сууруп алат экен. Ушунчалык күчтүү болуш үчүн могу жүрөккө бир нерселерди бербешиң керек да. Билесизби, коркпогон адамдын өзү жок. Бардык адамда коркуу бар. Сталин, Ленин, Гитлер, любой адамда коркуу болгон. Болгону коркууну контролго алган адамдар гана бар да. Коркуу бардыгыбызда бар и коркууну контролдогон адамдар күчтүү адамдар. Коркууну контролдоо, кыжаалатчылык, ичиңдеги сарсанарлык коркууларды мен башкалар жардам берип, эч бир психолог оңдоп бере албайт. Аны өзүң калган күч да ал. Оңдоп өзүң оңдошуң керек аны. Башка эч бир жардам бере албайт. Аракет кылайлы мекендештерим, денебизди таза сактаганга, мээбизди, жүрөгүбүздү таза сактаганга, болбогон мусорларды илип албайлы денебизге. Адам үч жерден окуйт. Биринчиси жүзмө жүз айткан учуруңда илим билим алат, мугалимден, например, же жолдо көчөдөн агайдан бирөөдөн, бетаныш бирөөдөн мисалы үчүн. Экинчи китептен окуп, үчүнчү интернет соц тармактар аркылуу бүгүн телефондон алат да көп нерсени. Мисалы сиз дагы азыр мени интернеттен көрүп отурасыз, туурабы? Айтайын дегеним эмне? Бүгүн адамдар жүзмө жүз айтса, бирөө жакыныга келип, мындай экен, сен мындай айыбың бар, муну оңдо десең, жүзмө жүз айтсаң жаман көрөт. Ошол адам интернеттен азыр мени көрүп атасыз, мени жаман көрбөйсүз. Эмне үчүн? Сиз өзүңүз издеп таап мени көрүп атасыз да. Мисалы үчүн. Же китепти оку деп мен сизге айтсам, азыр кайсы бир китепти оку десем, мисалы үчүн Адам акчысы деген китепти оку, же Адам адеби деген китепти оку десем, ал жерден сиз өзүңүздүн касиеттериңизди өзүңүз издеп табасыз да. Китептин жаны жок болгонуна байланыштуу, китепти сиз өзүңүз каалап уккандыгыңызга байланыштуу, ал сизди айыбыңызды айтса, сиз эч качан анын бетин аймабайсыз да. Куду мен бетимди аймап, жаман сөздөрдү жазганыңыз сыяктуу аларга жаза албайсыз. Эмне үчүн? Сиз өзүңүздүн касиетиңизди өзүңүз бет китеп аркылуу көрүп атасыз да. Ошон үчүн айтайын дегеним, китепке аракет кылыңыз. Бирөө айткандан көрө китептен өзүңүздүн айыбыңызды таап, өзүңүз оңдогонуңуз эң жакшысы да. Курсагыңдагы 6 прессиң болгондон көрө $6000 акчаң болсун. Айтайын дегеним, кыздарыбыз бүгүн акчага, байлыкка кызыкса, балдар көп айтып атат, кыздар акчага кызыгат. Да, кызыгат. Бул бар нерсе, факт нерсе. Муну кааласак каалабасак мойнго алышыбыз керек. Булардын гениде бар. Менин эжемдин, апамдын, бардык аялдардын каныда, гениде бар кызыгыш акчага. Эмне үчүн? Алардын себеби мойнунда, желкесинде өтө чоң жоопкерчилик бар. Биринчиден бала төрөп бериш, керек учурда үйдө калыш, керек учурда суук ысыкта бирөө коргош керек аны. Ошондуктан коопсуздук маселелерин аял киши биринчи эсепке алат. Коопсуздук бүгүн акча болуп калды да. Да, мурда чоң прессер, чоң билтейген эмчектер көп нерсени чечип коет эле. Талага барып, кийик улаш керек эле, жылкы кайтарыш, кой кайтарыш керек эле. Физический күчтөр өтө күчтүү талап кылынган. Бүгүнкү учурга келип, көп нерсе өзгөрүп кетти. Айтайын дегеним, сен канчалык көп акча тапканың сайын, ошончолук бийлик, сыйлуу, урматтуу боло бересиң кыздарыңдын, аялдарыңдын алдында. Ошон үчүн бардык аялдарыңды бирдей көр, бирдей мамиле кыл. Ошондуктан аракет кыл. Көбүрөөк тапканга адал жол менен. Бул динибиз бай болбо дебейт. Бай болбо дебейт. Адалынан бай болбо. Эркек үчүн эң оор нерсе, мен татыктуу эрминби, мен татыктуу бала боло алдымбы ата-энеме деген суроонун негизинде өтө катуу кыйналат. Эркек киши жөнөкөй суу ичип, катыган нан жеп, же бир көчөдө эле уктап болсо да жашап кете берет, мусор ящик алдынан мусорун терип. Бирок аял бала чакалуу болгондон кийин, чоңоюп бой жетип, ата-энесинин алдындагы карзын аткара албай калса, эркек киши ошол нерсени катуу ичине жутат да. Бул эркек киши өтө кыйын маселе.
Ошон үчүн эркектер да, бул эркектер аз санда калды. Бирок көп эркектер силер өзүңөргө суроо бергиле, мен татыктуу бала боло алдымбы? Татыктуу эр болуп жатамбы аялыма деп, бала чакама татыктуу ата боло алдымбы деп суроо беришибиз керек бири-бирибизге, өзүбүзгө. Себеби алар жакшылыкта, жамандыкта, оорудо, сыркоодо, жакшы күндө, жаман күндө бардыгыбызда, печенеди талдырда жазган бардык күндө алар биздин алдыбызда турат. И биз кылсак дагы эң көбүн аларга кылышыбыз керек. Мен өтө таң калам үй бүлөсүнө, аялына, балдарына, ата-энесине сараңдык кылган эркектерге. Бербейт да. Көчөдөгү аялдардан аябайт. Өзүнүн үй бүлөсүнө келгенде сактанып, бекитип, жашырып, сейфтерге тыгып, андай болбошубуз керек. Негизи эле эркек кишиде кала турган эң жакшы нерсе тарбиялуу кыз, тарбиялуу бала да. Мындан артыгыраак бир миллиард доллардан чоң офистер, чоң үйлөр мунун кереги жок. Сиздин эң чоң байлыгыңыз ушу балдарыңыз, алардан аябаңыз. Өз үйүнөн өз үйүнө кайтуу деген системаны кыздарыбыз өтө жакшы түшүнөт. Сураныч, кыздар турмушка чыгып жаткан учурда ажырашыш үчүн эмес, өмүрлүк жолдош болуш үчүн, түбөлүктүү болуш үчүн, бир сааттык, бир күндүк же бир жылдык эмес, өмүр бою деп ниет кылып чыккыла. Бүгүн көп кыздарыбыз турмушка чыкканга чейин квартира, машина алып коюшум керек отдельно, кокус ажырашып кетсем, көчөдө калбашым керек деген түшүнүктөгү кыздарыбыз пайда болду. Айтайын дегеним, сен бирөөгө тиет экенсиң, жаныңдан баштап дене рухуң бардыгын бир болуп тиесиң ага. Ажырашпаш үчүн эч качан турмушка чыкпа. Шашпа. Макул кичине кечиксин, бирок эч качан ажырашыш үчүн турмушка чыкпа, эже карындашым. Атаң дагы, апаң дагы, жакындарың дагы эч качан муну көтөрө албайт. Бир эжебиз айтат, эжем ажырашып келгенине байланыштуу, мен дагы ажырашкан жокмун дейт. Болбосо ажырашыш үчүн миңдеген себептер болду дейт. Өтө кыйын болду, оор болду, чыдадым. Эжем жакшы ажырашкан экен, ошонун аркасында ата-энеме мен жүк боломун, сахары бар, давлениясы бар, мен дагы ажырашып барсам удар өтө катуу болот деп чыдап жүрүп, кийин барып жакшы болуп кеттик дейт да. Бир жагынан жакшы болду эжем ажырашканы, болсо мен дагы сөзсүз ажырашат элем деп айтат да. Айтайын дегеним, ажырашыш үчүн турмушка чыкпаңыз. Кээ бир бойдоктор өздөрүн сүйүүлүгү татыксызмын деп ойлошот. Адамдар жок, эч ким жок, адамзат жок жерлерге кетип калгысы келет да. Өтмүштөн качып кутулгусу келет. Бирок эч кутула албайт. Акыры баары барып бир аялдын сүймөнчүк эриге айланат. Айтайын дегеним, эртеби кечпи баары боло турган иштин болгону жакшы. Эртерээк болгону жакшы. Үйлөн. Жөн эле жүрө бербе, бекерчи болма. Контролдуу жашоого, серьезный жашоого кадамыңды кой. Акчадан башка эмнени сурайт элеңиз? Эгер жараткан өзү же ушундай бир мүмкүнчүлүк берилип, каалооңду айткан, тилегиңди айткан, бирок акчадан башка değilse, сиз эмнени сурайт элеңиз? 3 максатыңыз, 3 тилегиңиз. Негизи эле акчадан башка ой, тилегиңиз, максатыңыз барбы сиздин мекендешим?